Рахманиррахим. Ассалому алейкум, туугандар, жамаат, амансыздарбы? Биз кайрадан Аравандын гүлбаарында, туугандар, Буркан акадан чыгарылыш жасайбыз. Алдыда тору ат, Байтору деген кайманаттагы ишти кылган ат сатып чыгып атат, туугандар. Ушул аттын мүнөздөмөсүн сиздерге айтып, баасын өтө жөндүү коюп атат Буркан ака. Бунусунда дагы Бир ака буруп токтоп турат. Жакшы аттын маалыматын айтып, баасын өтө жөндүү чыгарат экен. Анда биз баштадык. Буркан ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ака, жакшысызбы? Жакшы, өзүң? Бүгүнкү көрсөтүү боюнча жакшы атты Бүгүн дагы чыгарат көрсөтүү экенсиз. боюнча, кудай кааласа, ушул ат чыгат. Улагы таамай. Таамай дегениңиз кандай? Ушул жерде чабылып жүргөн атпы? Ушул жерде чабылып, буну го району менен тааныйт. Мына Араван району боюнча таанымал болуп калган ат булчу. Билгендер болсо, көңүл бургандар болсо тааныйт. Бул мындай кичине болгону менен, кичине болуп деле кичине эмес го, бою өлчөп коебуз азыр. Мындай көрүнгөнү менен бул топтун ортосунда баягы домкратка иштеп жүргөн ат. Чоң аттар бара турган жерге деле барат. Чоң аттар бара албай турган жерге барат. Ооба, себеп буну улагын көрүп жүргөнбүз да, бул жаныбар топтун ортосунда башын мындай көтөрүп алып, кай жерде улак болсо, ошо тебелеп турган болот да бул. Тебелеп чекчейип турат тең. Ооба, тебелеп чекчейип турат жаныбар. Ишти кылат экен да ат. Ишти кылат мындай болгону менен. Тишини, боюну сразу өлчөп көргөзүп Ошентип коелу. эле ака. Жашы канча бунун? Мунун жашы 3 асы, 6 жаш. 6 жаш. Тишинин каралары полный бар. Кайманаты Байтору. Ооба. Мынеке, жакындан тартып коер. Мынеке. Көрүндүбү? Дагы бир жолу ачпа. Каралары бар. Болду. Анан боюну дагы сразу өлчөп коелу мына. Мына, туугандар. Себеп али алыстан көргөндөр көр реальный болот да. Так. Байторунун бою. Күлүк беки ат? Жок, ат жүдө күлүк. Жүдө күлүкпү? Мындай түз кой. Мынеке. Канча экен? 56, 55. 55 экен да. 55 деп коеюн. Ооба, 55. Бирок көчмөр нерсе жаныбар, а. Тарбия жагынан кандай, ака? Тарбия бул өзү такшалган ат. Жаным. Такшалган ат. Алган адам күйбөй турган атпы? Алган адам кудай кааласа быйыл саратан жемин жедирип, багып, анан кышта жүгүрбөй калабы экен, кирбей калабы экен деген күмөн болбойт, кудай кааласа. Деген күмөн болбойт буюрса. Мындай от души бага берет. Чын жүрөктөн, кудай кааласа, бага берет, ишеничтүү ат, кудай кааласа, иншалла. Аттын ден соолугуна канчалык деңгээлде жооп бересиз, ака? Аттын ден соолугу, жеби ичи жакшы, мына сыртында көрүнүп турат. Эми жебеген ат мындай семиз болбойт. Ал кичине туруп калып дагы эле оңолуп алыптыр. Иши барбы, жокпу? Ишиби? Иши бар, ооба. Иши бар. Иштете берет, ал баягындай күлтүп атса, пүлтүп атса, машина. Машинаны көрүп берели, э? Жооштугуначы? Жооштук эми жаныбар, өтө жоош. Эки жака буруп коюңузчу. Тарбиясын бир көрөлү. Жаман кылык жоругу жок аттын, а? Жок, ондай жаман кылыктары жок. Айттым го, кудай кааласа, эми баягы мактоого Алла татыктуу. Кудай кааласа, алган адам күйбөйт. Мына бияка да бир чабып коюп атат. Өтө күлүк. Байтору кетиштери жакшы экен, ака. Ооба. Оозу деле жумшак экен. Ооба, ооз деле жакшы эле. Жакшы Эми эле туруп экен. калды да ат. Туруп калганда любой ат азмас неме кылат да. Туруп калды. Бир кое берип койгон бери дагы. Ha деңчи. Кое берчи, бир кое берип кой дагы. Болду. Эң сонун. Ака, баасын канча коюп коесуң эми? Бунун баасыны жеңил коебуз. Кудай кааласа, бунда жеңил коебуз. 2000 доллар. 2000 доллар. Ооба, 180 миң болобу? 180 миңге айланат экен, Ооба, ака. 180 миңден дагы 176 миң болуп калат. Талаша турган бааны коюпсуз да, ака. Ооба. Кудай кааласа, алган адам күйбөйт. Акчасы чөнтөгүндө эле кетет. Жакшы, ака. Мына, туугандар, Байторунун бир туягын жакындан көргөзүп Ооба, коеюнчу. туяктары жакындан көргөзүп кой. Такага жоошпу? Такага дагы жоош, ооба. Ана арканын кутунан эрине кичине төмпөй турган жери, тебеленген жер, аны ана. Мына алдын Жара оң болуп жакта. катып калган, а. Дагы башка ишик пишик деп жүрбөсүн. Жакындан тартып коюп, таптаза. Ошол жер карт экен да. Мындай тыртык болуп калган да. Неме болуп. Мына, туугандар. 2000 доллар экен. Буркан аканын номерин экранга жазып коебуз. Ушундай бастыргынча чаттаган көрөлү. Ат жаккан Секин болсо бастыргын. Сурай бересиздер, чала бересиздер. Номер экранда. Соодаңызга береке болсун, ака. Рахмат айтканыңа. Аман болуңуз. Сага дагы рахмат. Байтору.